Жана Саат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. سعد بن وقاص سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайгамбардан сурадым дейт: يا رسول الله, о Алланын элчиси, أي الناس أشد بلاء, адамдардын арасында кимге өтө көп бале, сыноо келет? Биз «балаа болду башыма» дейбиз. Балаа деген сөз араб البلاء, сыноо, мусибат, кырсык, кайгы жетүү, сыноо деген сөз араб тилинде. Сыноого эң көп ким дуучар болот дедим дейт. قال الأنبياء, пайгамбар айтты: пайгамбарлар, пайгамбарларга өтө көп сыноолор келет. ثم الأمثل, кийин пайгамбарларга жакыныраактар. فالأمثل, афзал, афзал, жакшы адамдар. فيبتلى الرجل على حسب دينه, ар бир адам динине жараша сыналат. فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه, эгер дининде, ыйманында бекем болсо, ага сыноо ошондой катуураак сыноолор келет. وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه, эгер дининде зайыф болсо, күчсүз болсо, ага да сыноолор жеңилирээк келет. فما يبرح البلايا بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة. Сыноо адамга келе берет, келе берет. Ушундай сыноолорго ал адам сыноолордон кийин жер бетинде аны тазалап коюп, таптаза болуп жүрөт дейт. Көз карашыңызда, сиздин акылыңызга калчап салган кезде «башыма келди бале» дейсиз, бирок ал сизди тарбиялай турган, Жаратканга жалбара турган, Аллага көбүрөөк зикир кыласыз, жалбарасыз. Ал сыноо бизди ар бир кээ бир кемчиликтерден тазалайт экен. Бендеге жеткен сыноо сынайт, мусибат кыйнайт, бирок ал бендеге кыйынчылык, ар түрдүү кыйынчылыктар, сыноолор келген сайын ал бенде адамдардын арасында таптаза болуп жүрүп калат дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, сыноо деген нерсе, ар бирибиздин Аллах Тааланын алдында даражабыз бар экен, баардыгыбыз бирдей эмеспиз. Аллах Тааланы даярдап койгон даражага же салих амалдар менен, ибадат менен, Куран менен, намаз менен, зекет менен, сооп иштер менен жетесиң, же башыңа жеткен сыноолор да сенин даражаңды көтөрөт экен.